Саламатсыздар, урматтуу эже-агайлар, катталуучулар. Өткөн сабакта биз мультиурок сайтынан өзүбүзгө персоналдык сайт түзгөнбүз. Бүгүн болсо ошол сайтта тест түзгөндү үйрөнмөкчүбүз. Ал эми бул жерде обо мне деп турат. Обо мнени толтурганда мына бул жерде өзүңөр жөнүндө маалымат чыгып калат. Блог жазсаңыздар болот, файл жазсаңыздар болот. Мына бул жерде эгерде бир блок 2 файл киргизсеңиз, сизге мындай сертификаттар берилет. Дагы көптөгөн файлдарды, блоктор жаза берсеңиздер, мультиурок сайты сиздерди сертификаттар менен, грамоталар менен сыйлай берет. Тест түзсөңүздөр, бул окуучуларга берүүдө, окуучулар менен кайтарым байланыш жүргүзүүдө аябай пайдалуу. Бүгүн биз сиздер менен ошол тест түзгөнгө аракет кылабыз. Биринчи бул жерде добавить тест дегенди басабыз. Бул жерге информация о тесте деп чыкты. Мен 5 класска тест түзөм бул жерден. 5 класс, описание, информатика. Бул жерге биз теманы тандап коелу. Текст, информацияны берүү формасы катары деген темага мен тест түзөм. Выберите класс деген жер бар. Бул жерден классыбызды тандап коебуз. 5 класс. Выберите категорию. Бул жерде биздин өзүбүздүн предметибизди тандап алабыз. Бул жерде информатика дегенди тандап алабыз азыр. Информатика тандап алдык. Порядок заданий обычный, случайный, экөөнүн бирөөнү случайный тандап койсоңуздар болот. Ограничение времени 20 минут берилсин. Бул жерде создать тест дегенди басабыз. Создать тест. Новый вопрос. Бул жерде биринчи суроо. Бул бастырылган, жазылган, же озеки формадагы ар кандай сөз түрүндөгү билдирүү. Бул жерге варианты ответов деген жер бар. Бул жерге биз ошол берилген суроонун варианттарын жазабыз. Биринчи суроо текст, биринчи вариантыбыз текст, экинчи абзац, үчүнчү вариантыбыз бул жерге сөз деп коелу. Бул жерден туура вариантын белгилеп коебуз. Мына мынтип сохранить вопрос дегенди басып коебуз. Экинчи суроого өтүш үчүн сохранить вопрос кылабыз. Добавить вопрос дегенди басабыз. Экинчи тесттин экинчи суроосу жазабыз. Керектүү информацияны табууга мүмкүндүк берүүчү документтерди уюштуруу жолу эмне деп аталат? Бул жерге ылдый жана жообун жазабыз. Бул жерден биз ошол тесттин суроосун жазганда, бул жерден биз өзгөртүп койсок болот. Жирный кылып, курсив кылып, өзүбүз каалагандай формат берип койсок болот. Бул жерге жоопторун жазабыз. Гипертекст, абзац, символ варианттарын жаздык. Туура жообун белгилейбиз. Гипертекст туура жообу. Сохранить вопрос дегенди басабыз. Бул жерде добавить вопрос.
бул жерге суроосун жазалы. Цифра, тамга, тыныш белгилер. Бул жерде суроону варианттарын, туура варианттарын жазабыз. Символ, гипертекст, фрагмент. Туура жообун белгилейбиз. Символ деп, сохранить вопрос дейбиз. Дагы добавить вопрос дейли. Бул жерде туура эмес кетип калыптыр, бир жерибиз. Кайра бул жерге кирип оңдосок болот өзүбүздүн жообубузду. Цифра. Төртүнчү вопросубуз, төртүнчү сурообузду жазалы. Документтин сол жана оң чектеринин ортосундагы символдордун ар кандай ыраттуулугу. Бул жерге варианттарын жазабыз. Сап, символ, абзац. Бул жерде сап деген жерге туура вариантын жазабыз. Сохранить вопрос. Андан кийин добавить вопрос деген кайра 5 тест түзөлүбүз бул жерге. Абзац символдордун ар кандай ыраттуулугу. Бул жерге жоопторун жазалы. Фрагмент, символ, текст, абзац. Туура вариантын белгилейбиз. Сохранить вопрос. Бул жерге перейти к тексту дейбиз. Бул жерге сделать публичным дегенди бассак, бул сакталды. Перейти к тексту дегенди басабыз. Бул жерде биз уже бул текстти фамилиябызды жазып, текст менен иштөөгө мүмкүнчүлүк пайда болду. Бул жерге мисалы үчүн Асан классыбызды жазабыз. Начать тест деп чыгып калат. Перейти к тесту. Бул жерде үстүн карасаңыздар, бул жерде биздин мультиуроктун ссылкасы турат. Бул ссылканы копировать этип алып, WhatsApp группаларга таратсак, башка окуучулар дагы бул тестти белгилеп алышат. Бул жерде мисалы үчүн туура жообун белгилейбиз. Символ, мисалы үчүн сохранить. Экинчи вопрос фрагмент. Үчүнчү вопросубуз сап. Төртүнчү вопросубуз гипертекст. Сохранить. Бул жерде текст. Сохранить. Завершить тест дегенди басып коебуз. Окуучуга өзү ошо тестти толтурган боюнча маалымат монтип чыгып калат. Эгерде 100%ке туура толтурса, 100 деп чыгып калат. Канча процентке толтурса, ошол боюнча маалымат, статистика чыгып калат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабакта жолукканча сак саламатта туруңуздар.